Enем bir günü aldыңан луу кишилер чыгып калса, таанысаң да, тааныбасаң да салам бербей өтө көрбө, балекетиңди алайын. Кимдин баласысың деп сураса, Кыдыралынын уулу Дүйшөнүн баласымын деп айт, деп күн сайын кулагыма куюп турар эле. Биз жолубуздан чыккан эле кишиге тааныган тааныбаганыбызга карабай шаңыраңдап салам бермейин өтчү эмеспиз. Чын эле алиге алган адам токтой калып, кимдин баласы болосуң айланайын деп сурачу. Кимдин баласы болорубузду уккан соң, о кагылайын, азамат болуп калган турбайсыңбы, Кудай өмүрүңдү берсин деп жолун андан ары улачу. Чоң кишилердин оозунан чыккан мына ушул бир ооз сөздүн илеби дуулдап, бүткөн боюбузду кандайдыр бир жылуулук аралап кетээр эле. Көрсө бул жылуулук аталардын алкышынын, таза ниетинин күчү экен. Бүгүн биз балдарыбызга эмне үчүн ушинтип айтпай калдык? Көрсө биз элибизди эл кылып келген нарк наслинин улам бир тамырын кыя чаап жүрүп олтурган экенбиз. Батыш өлкөлөрдүн же Япониянын эли бири-бири менен такай жылмайып учурашат экен деп тим эле жомок кылып айтабыз. Атаганат биз деле илгеркидей бири-бирибизди таанысак да, тааныбасак да такай салам бере келген салтыбызды сактап калганда башкалар, ай кыргыз деген эл бар экен, такай кичүүлөрү улууларына салам берип турат экен деп суктанбайт беле.